Салам достор, эң мыкы шоу бүгүн акыркы чыгарылыш. Бизде буга чейин көптөгөн жылдыздар келип кетти, бирок бүгүн бизде жылдыздар эмес, жөнөкөй адамдар. Бирок бул адамдар 10 жыл мурун кыргыз киносунун номер 1 жылдыздары болгон министрдин кызы махабаты киносунун башкы каармандары Аскат Эрбаев жана Нурбек Юлдашев. Салам. Байке, сиз кимсиз? Мен Буркан. Буркан? Ооба. Силер таанысыздарбы? Жок, биз негизи 10 жылдан бери жолуга элекпиз. Жана актерлорчу Буркан болушу мүмкүн, бирок ооба. Кайсы кинодо тартылдыңар эле? Жок, тартылган эмесмин. Мен түнлө биякта иштейм. А, иштейсизби? Атыңыз ким? Кыдырбай экен. Эме Кыдырбай экен, бизде съемка болуп атат, мешать кылбай эле. Макул. Биз биякта тартып алалы, э? Макул, макул. Алло? Мыкы, мен батирге сатып алуучуларды таптым. Бүгүн эртең квартираны бошот. Достор, көпчүлүгүңүздөрдүн комментарийлериңизди окуп чыктык. Анан көбү ушу халатыңды чечип салчы деген комментарийлер отуруп, силер үчүн атайын. Мындан ары бул халатты кийбейм. Эми бизде жаңы халат. Эң мыкы шоу уланууда. Кандайсыңар? Так же салам алейкумдер. Салам алейкумдер. Кандай жүрөсүңөр? Кандай келип алдыңар? Шүгүр, жакшы. Халатым менен куттуктайм, жаңы халат менен. Баарыбыз эле кенедей кезибизде, бала кезибизде, ошол кезде мен мектепте окуп жүргөн кезде аябай эле ушу дисктен дискти күтүп, кийинки киносу качан чыгат болду экен, министрдин кызы махабаты 2 качан чыгат деп аябай күткөн кинолордун тартылган адамдар келсе бир аз толкундап атабыз дегендей толкунданып, ошол киного кантип тартылып калдыңыздар эле? Мен бул фильмге кастингтен өтүп кеткем. Ага чейин мен инструктор болуп иштечүмүн оздоровительный гимнастика боюнча. Ошол жерге ошол фильмдин режиссеру келчү. Анан ошол жерден таанышып калып эле фильм тартам деп ошол главный ролду сунуш кылды. Мен дароо эле макул болдум, бирок корктум. Анда мен актер эмес болчумун, жөн эле бала болчумун. Инструктор. Кийин киного тартылгандан кийин анан окудум да. Жана Боз салкындагы ким бар го? Сагын. Ошол чогуу окуганбыз. Анан общагада 5 бала жашачубуз, бир комнатада. Жүрбөйсүңөр, кастингке катышып көрбөйсүңөрбү дегенден барсак, ошол көрсөт керек Аскатты да ошол жерден залданы эсиңде. Баарын тепкилеп аткан деп койсо. Ошол жерден. Ким главный ролго тарс деле уктатат э. Баарын уктатса баянды өзү өтүп кеткен. Ошондо мен уктабай калган, мен өтүп кеткен деп койсо. Негизи Аскат байке тааныш аркылуу өтүп калыптыр, силер талант аркылуу турбайбы? Ошентсек да болот окшойт. Мен спортко жакын болгондуктан өтүп кеттим. Спортсмен керек болчу да. Негизги каарманды ойногон бала, ошол спорт көбүнчө ошол жагына ышыктуу болуш керек экен. Ошонун жагы плюс болду мага. Сыр болбосо ошол кинону кайсы камерага тартып эле азыр көрсөм жанагы Нокияга тарткан видеолордой эле көрүнөт да, мындай качествосучу. Ал камеранын атын мен деле билбейм, бирок ошол Нокиядай эле камера болчу. Тоголок анан ким глаза көрүп болчу мындай. Ошол тешиктен чыкарып отуруп ошол фильмдин биринчи бөлүгүн тартып бүткөнбүз. Экинчисинде анан кийин жакшыраак мындай Samsung камера алдык окшойт. Ошону менен экинчисин, үчүнчүсүн тартканбыз да. Бул Руслан. Ал өз эсептерин үйүнөн чыкпастан жана комиссиясыз төлөй алат. Руслан баланс аркылуу коммуналдык кызматтарга, интернет жана башкаларга төлөсө болорун мурда эле түшүнгөн. Убактыңды баалайсыңбы? Баланс аркылуу төлө. Кинодо үчөөңөр немеде жатаканада жашачыңар да? Чыныгы жашоодо да жатаканада жашап көрдүңөр эле, ошондой күндөр өттү эле. Искусство университетинин жатаканасында 5 жыл жашадык. Билбейм, кандай десем жана тамак уурдап жемей, ушундайлар накыркы доорулор бизди көрүп калды окшойт экен да. Азыркылар андай эмес го, баары эле тоок. Азыркылар сурап жеп калган. Азыркылар. Азыркылардын тамагы ашып калат да. Ашып калат. Тамырда деген жетпей, ал уурдап жешчү. Азыр кененчилик. Асат байке, сиз да жатаканада жашап калдыңыз. Ооба, мен деле жатаканада жашагам. Менин убагымдагы студенттердин баары эле жатаканада жашаган болуш керек. Эми азыркыга салыштырмалуу ошол мезгилде студенттердин жашоо шарты кыйыныраак болчу. Азыр эми баардыгы жакшы. Студенттерде машинеси бар, квартиралары бар. Ал мезгилде туугандары барлар гана этажда жашачу. Туугандары жоктор, бүт баарыбыз эле жатаканада жашабыз. Ошо жатаканада силердин убакта дедовщина деген барбы эле? Бар болчу.
душка киргенде айрыкча. Самын талашып шампунь. Шандай болчу. Шампунь үчүн көз көргөндө. Болчу. Оо, дедовщина. Көп таяк жеп калдыңарбы же, көп таяк жедирип калдыңарбы? Мен жедирип калдым, бияк жедирчидим. Мен көбүнчө эле качып кетчүмүн. Биз жедик, таяк жеген деле күндөр болду, бирок эч кимди урган деле жокпуз, таяк жедирген жокпуз. Себеби өзүң тарткан зыянды башка бирөөгө кылгың келбей калат экен, ошон үчүн скромный эле чоңойдук. Мындай барышып дегенде болбойбу же? Биз арак ичпейбиз. Балдар, отура бергиле силер, отура бергиле. Улуу кичи киргенде орун бошотуу деген болбойбу силерде? Байке, бир сааттан кийин келбейсиздерби? Азыр биз өзүбүз тыгылышып отурабыз. Мындай кыргызда кел демек бар, кет демек жок. Ким бул өзү деп? Биринчи курста жана. Бир кепсиң? Жүрсөң? Өт досум. Тибес коркпо. Жүр. Отур деп. Отур. Гонорар канча алдың эле? Сен айтчы, Нурбек. Канча миллион даттың эле? Башында эле айткан. Судан чогулсам болбой ма? Бербейм деп. Каласаң тартыл, каалабасаң тартылбай эле кой деп айткан. Актер театры кинонун студенти болгондон кийин бизге практика керек болду да. Дароо эле макул болгонбуз, акчанын кереги жок бизге. Барып-барып ушул мык шоуго отурушубуз керек деген максат болчу да. Асхат байке, сиздин гонорарыңыз кандай болду эле? Менин гонорарым болгон эмес. Башында баягы актер болбогондон кийин келишим түзгөндө деле эсиме келбептир. Кинога тартылабыз, тартылабыз десе эле ура-ура болуп кетип калганбыз. Башында гонорар боюнча баягы актер болгондон кийин ал нерсе жөнүндө түшүнүк деле болбойт экен, анан ал мезгилде жаштагы болчубуз да. Келишим деле түзбөптүрбүз, режиссер деле айтпаптыр, биздин досторубуз деле айтпаптыр, эч ким айтпаптыр. Бирден менен эле бүтүп кетти, ошону менен гонорар албай эле. Бир да бөлүгүнө төлөгөн жокпу? Ооба. Маштыкаларга жол кереги өзүбүз төлөчүбүз деп. Айтып калдыңар, мына жаңы министрдин кызынын махабаты 4. Башкача айтканда, министрдин кызынын махабаты 10 жылдан кийин деп. Ал эмне жөнүндө болот, бир аз сыр болбосо? Сен айтып кетчи. Кээзи. Сен жазасың го да. Ошол эле кинонун бул тасмада ошон эле уландысы болот да. Ат айтып тургандай эле жана 10 жылдан кийин ошол эле актерлор, ошол эле каармандар, ошол эле зрительдер көрөт болуш керек дейм да, ошол көргөн зрительдер чаан ошонун уландысы болот. Ошол эле актерлор ойнойт. Өзгөчөлүгү мунусунда комедия көрүп болот. Комедия жок, комедийный боевик болот да. Буюрса комедийный. Жанры негизи ошо мурункудай эле болот. Анан бир жаңы нерсе бар. Мадина жаңы деп. Мадина жаңы. Ошол эле Качок, ошол эле Каным, Мадина дагы Буркан, алар каякта азыр? Алар эмне менен алек болушат? Жана Качок деген Келсинбек деген бала өзүнчө студия ачып алып иштетип жүрөт. Каным болсо баягы өзү айткандай Казан аяк университетинде тапшырган, ийгиликтүү окуп атат азыр. Буркан болсо айлык эткен, азыр айылда. Кинодогудай эле турбайбы баары? Ооба. Мына могу жерге ушул кодду жазасың, анан 1 гигабайт белекке интернет аласың. Достор, эми баланс кейж аркылуу бири бириңерге белек берип жана ошондой эле акча таап алсаңар болот. Мисалы, мен азыр досумду бонустук код аркылуу коштум. Дагы деген бөлүмгө кирип, өзүңөрдүн кодуңарды рефералдык код деген жерден алсаңыздар болот. Досуңарга кодду айтасыңар, ал ошол кодду катталууда жазып коет. Бүттү. Ушул үчүн менин досум 1 гигабайт алат. Ал биринчи төлөмүн аткарган соң менин балансыма 20 сом түшөт. Эң жакшысы, канчалык көп адамды кошсоңуз ошончолук көп бонус аласыз. Баланс кейжи баары оңой. Силер менен бир кичине оюн ойнойлу. Кыргыз киносунда андан бери көптөгөн кинолор чыгып атат. Көптөгөн кинолор чыгып кетти. Ошо кино, кыргыз киносун канчалык жакшы билесиңер деген оюн. Мен силерге кинонун атын айтам, силер айтасыңар. Бул чын эле кинобу же мен өзүм оюман ойлоп чыгарып койдумбу? Эгер туура эмес тапсаңар, колуңарга шокерлер табат, ток менен урабыз. Даярбыз, э? Мен жаман көп урулат болушум керек. Көп.
киноларды көрбөдүм. Дем алганын өзгөрүп кетти го, эмне бар? Аха. Хасандын балдары келгенде эле коркту го. Ошондо эле коркуп кеттим. Айыл кем? Неге? Кино, тигил жакты кино эмес деп ачылды. Андан эмес кийинки кино. Бири эле жолбасын керек экен. Кудагыйлар. Неге? Ошондо кино барбы? Кино эмес, туура эле. Тигил жак кино деп салды да. План Б. Кечке эле урат окшойт ток. Жакшы. Борду эзген боронбай. Так, кино го дейм. Ооба, мындай кино бар. Сюрприз. Жаа, мындай кино бар. А, бар э. Мега кой. Мега койбу же тойбу? Мега кой. Кой. Катырга айтсын керек экен. Мындай кино жок. Негизи мега той деген кино бар. Самолет. Ракета. Эркиндер. Бунт. Так, кино болчу. Мындай кино бар. Понт. Канк. Шаардык келин марапат. Шаардык келин шарапат негизи. Шарапат да? Силер марапат дегенде ал кино деп койдуңар да? Айылдык келин Алена. Так. Эмне болду? Ох, менки бир эле жолбасчы. Кинодо турабы? Тигил жак кино эмес дебеди? Ушундай бар болчу. Акырын айтып койсоң. Апал папал. Эмнеси? Негизи апал үпөл деген кино бар, апал папал деген жок. Коркунучтуу капчыгай. Мындай кино бар, тигил жак кино жок деп эле мындай да. Кино бар э? Касан бүтөт. Айо, аябай көп кино тартылган, бүт баарын жазганбыз биз экен. Күйөө балам водовоз. Названиясы үчүн бас коюнчу бир э? Неге? Мага жакпайт мындай баасы. Водовоз кимби? Ата. Мындай кино бар. Ичпечи апа. Бир өңөр кино дедиңер, бир өңөр кино эмес дедиңер, ошон үчүн бас коеюн. Ох, мындайынан соксо. Ох. Негизи ичпечи апа деген ыр да. А, ыр ал кино эмес э. Бирок жакшы. Жакшы көп нерсени таптыңар, көп нерсени таап алдыңар. Нуракбекке бир бас коеюн. Жок, кереги жок. А кантип таанышат мисалы көчөдөн дагы силерди мисалы ошондой мындай кетип бараткан мененде де чыроек деп коюшабы же бизди деле сендей эле тааныйт мисалы үчүн монтип карап. Монтип карайт го? Ушундай эле тааныйт да анан. Анан базарда кетип баратсам бир жолу бирөө мындай өтүп кеттим кийим кечек сатып аткан бир эже бар экен ай бала деп башын чыгарып карады. Карасам бергел деди анан кийин келсем сени кайрдан көрдүм эле деп менен сурап коет. Анан мен билбейм десем. Азыр эле көрбөдөрм аякта. Кетейин деп атсам, кое турсаң деп карма алып дейм, ал эстегиче мен күтүп турушум керек экен анан. Эже мен бул жакта эт сатам го, күндө эле көрөм, сизди мен деле десем а деп коет. Анан кетип калдым. Анан киного катышкам десең эле болду. Эй, Зина кандай анан кийин Мадина кандай баштап атты. Нурекбекке, сизде YouTube каналыңыз бар экен. 160 миңдей катталуучу бар экен YouTube-да. Ошо азыркы кезде кыргыз YouTube-унда YouTube аркылуу акча тапса болобу, ошол киреше алып келип атабы же кандай болот атам? Өтө аз төлөйт. Анан ооба болот YouTube-дан акча тапса. Ыйлайсың. Болот. Акчасын эстегенде. Эми мындай бензин сензин ары бери баскан турганда. Инстаграм алып келеби сизге акча? Инстаграмды деле алып келет ооба, реклама ал беришет. Таняга деп кой. Ал тамак ашка. Кийим кече. Биздин оюнубуздун аты чалып алып чалынма деп аталат. Клипмейкер бар, Эрдин Сыдыков деген. Ошого чаласы да кино тарткан аттым эле сен клип тартып жүрөсүң бирок кино деле тартып көрсөң кандай болот, аппаратура керек болуп атат, анан ошол жагын сүйлөшөлү дедик элек, сценарийди айтып, баа жагын, ар жак бир жагын тактап э. Сенин номериң барбы? Алло, салам алейкум. Алейкум салам. Нурбек деген майкең чалатмы эле, Юлдашев? Жакшы, кандайсыз, жакшыбы? Жакшы, иштер болуп атабы? Жакшы, нормально болуп атат. Жакында бир кино баштап атканбыз, уксаң керек. Кандай кино? Министрдин кызынын махабаты.
деген кинонун уландысын. Кастинг 12 жылдан кийин деп кастинг кылып атпайбыз го. Ошого кандайсың Майк Тайсон деген эмелер, короче, ошондой Ташкентте кинонучу ошондой элечи. Майк Тайсон кандайсың Майк Тайсон деп мушташкандай элечи. Анан оператор издеп аткам негизичи. Оператордан сырткары техника издеп аткам. Ошо сенде техникалар анча-мынча кино, вино дегендей тартып жүрөсүң. Техника, друг, Нурбек ко, менде техника жок да. Аренда алып иштетесиз да. А, сен. А, техника аренда алып иштетесиң, э? Фотоаппараттар башка иштекет жок. А, жана Ачкарик брат барын кырат бар эмес беле ким эле жана? Ачкарик. Жана. Ким эле жана ошо аппарат берет го? Нурлан Малкеш да. А, ошол беле атын жакшы билбейт экен жана тартып жүрөт го киноларды. Эмне калчылдайсың деген кино тарткан беле? Эмне деген кино тарткан? Эмне деген кинолор бар эле? Оператор фантазер деп уккам сен. Аябай жакшы тартат деп. Мен ойлонуп көрсөм керек экен андан Нурбек ээ. Ойлонуп көрсөң ошо. Жана байкен тапкан жоксуң да жана эмне деген кино? Сен эсте албадым тапкан. Жана разнараз желание барбы деген сыяктуу сөздөр бар эле го жана кинолорунда. Кино өзүң көрбөсөң сөздөр кайда? Компьютер жанында жокпу убайыңыз? Жок, азыр видеодо кунус отурду. Жана биздин кинодогу Жора өбүшүп көрдүң беле деген жерин кичине кескилеп мондай керек болот беле ошол жерин кесип жөнөтө албайсың беле деп ойлогом. Сен жумушта эмес көрбөсүңбү? Азыр конокто отурабыз. Кечиресиң анда свет, камера, мотор деп коюп да. Шерне. Ассалам алейкум, Берис Беке. Алейкум салам. Мен мыкы. Бул мыкы шоудан чалып атабыз. Жакшы, жакшы. Бир фотоаппарат менен Кыргызстандын бүт клибин тартып атасыңар анан. Все, давай, ассалам алейкум, братан. Эсте калгандай окуялар болду беле мисалы? Кино тартып аткан учурда. Министрдин кызында эмес, негизи эле Сёмка учурунда көп кызыктар көп болуп калат. Жанагы өзүңөр деле түшүнсөңөр керек, баягы Сёмка боло турган жерге барып, бүт даярдап, баарын уюштуруп барсаң, оператор флешканы унутуп калган учурлар болот. Айла жок, кайра шаарга түшүп кеп флешка алып келиш керек болот да. Да, кандай? Операторлор күлүп атат биякта. Операторлор түшүнүп атса керек. Же болбосо кечке Сёмка кылып келип келсең, үнү жок болуп калат ушундай да. Записывасам деп стопту басып тура берген деп. Ошо стоп дегенди запис кылып коет го кедечи. Андан ары запис бар да. Акыркы жолу качан мушташсыңар эле? Көп жылдан бери мушташа элекмин. Таштап салдар мушташканды. Бир канча жыл мурун чемпионаттарга чыгып жүргөм кикбокс боюнча. Кошуна өлкөлөргө чейин барчубуз. Ошондон бери чыга элек экенмин. Мындай көчөдө бир да жолу көптөн бери мушташ. Көчөдө тийиш беришет бирок. Кинодогудай эле мушташасың деп. Анан кийин жаным кысайып кээде анан мушташып көр дейм. Бирок мушташпайт. Нурбек Беке, сиз качан? Кече эле оператор менен окуп, флешканы унутуп калдым. Флешканын артынан болот мушташкан болчумун депчи. Унутуп эле калдым мушташкан эмесмин. Негизи эле мушташпайм. Мен мушташкан адамга окшоп турам деп. Мушташкан адамга окшошомбу мен? Мени мындай саап кетсеңер болот го. Саап кетсе болот туура, бирок мушташпайм. Мындай анан туруп алган. Кел атканда эле жылат деп коюшмун. Буудардын шамалын. Шамалын эле. Мен көбүнчө айтып атпайм, жана Аскат айткандай берки жолго өтөм да. Жана сөзгө мушташпайм. Нурбекти мындай анан урса удар тийбейт да. Мындай анан ушундай ушундай кет. Ооба, сөз менен эле мындай. Акырын түшүндүрүп көрөм болбосо. Акырын түшүндүрөм болбосо. Качып кетем деп койсуң. А мисалы ошол эле кинодо жанагы ырдаганыңар бар эле ба?
гитара менен. Ошону өзүңөр жырдагансыз да? Жатаканага келип, буркан экөөбүз отурганда өзүм ырдагамын. Эгер мүмкүн болсо, биздин мыкы шоуго деп турат, айын ошол ырды ырдап берласыңар гитара менен. Мейли. Эй жора, эмне настроеңиң жок? Берчи гитараны. Эсин сураса бесин бер дейт. Эс жатаңын көр. Достор, атайын сиздер үчүн биринчи жолу мыкы шоудо 10 жыл мурунку ыр сага деген махабаттын балын татпай тузун таттым. Бул жерде буркан керек болчу негизи. Ээси келсе бейсин бер деп айтыш керек болчу. Буркан чакыралуу кайра. Арадан 2007-ден бери 6-дан бери 12 жыл өткөттүр. Эстегенге аракет кылып көрөлү. Чалырды. Сага деген махабаттын балын татпай тузун таттым. Мен эмерек баштап алган болсом, эмерек баштап калдым. Эмерек эле баштайынчы. Нурек бек айтып болот. Сага деген махабаттын балын татпай тузун таттым. Көрбөсөм мен сүйбөй дедим. Кайдан сени учураттым, көрбөсөм мен сүйбөй дедим. Кайдан сени учураттым. Карындаш сен жагып, канча жүрдүм күйүп жанып, өмүр сенсиз өтөр экен, өзүңө мен жетпей алып. Өмүр сенсиз өтөр бекен, өзүңө мен жетпей калып, өзүңө мен жетпей калып. Аскат байке, азыркы учурда интернетте аябай хит болуп аткан бөтөлкө челлендж болуп атат. Мурун биздин бала кезибизде башка бөтөлкө челлендж эмес беле, чогултуп өткөргөнчү, азыр башкача мына тейп моп крышкасын ачып атышат да. Анан сиз келсек ушуну кылбай койсок болбойт го. Баягы жоробектин бир аз анча мынча жоробекти көргөзүп коюңуз. Мен тияка кармайм. А тейп моп крышкасын ачып коюсуз э. Бери карамасы өзүңүзгө тийип кетпесин. Катуу бекитип койгон окшойсуң анда. Байкушум деп койсо. Дагы эле бар экен ошол кездеги немелер. Опыттар дегенде. Нурек байке, азыр келип бөтөлкөгө суу алып келе аласызбы? Мына эми иштеп баштасак болот. Кээде жумуш көп, бирок тамактанганга убакыт аз болгондо Салих компаниясынын сервистери жардамга келет. Биринчиден курсак ток, экинчиден убакыт үнөмдөйсүздөр. Эми Салих компаниясы сэндвичтин түрлөрүн чыгарып баштады. Тоокун эти менен греческий хот-дог жана колбаса менен. Бир гана минусу бар. Мыкы-мыкы. Берчи-бир чите бренч. Таман ачкан мени. Рахмат. Аябай даамдуу. Азыркы учурда өкөңөрдүн тең эле үй бүлөңөр бар. Үйлөнгөнсүңөр, үй бүлөңөр жөнүндө бир аз айтып берсеңер. Мен 2 бала болдум. Баса бешик болуңуз бек болсун. Жакында эле кызды болдуңуз, э? Жакында уулду болдум. Уулду болдуңуз. Биринчиси кыз, экинчиси уул болду. Экинчи июнда төрөлдү. Аа. Бир ай болуп калды. Бир аялым бар. Айта кетиш керек деп койсо. Ооба, аны айта кетпесе болбойт. Ошол, азыр жашап атабыз, Кудайга шүгүр. Жакшы. Баланы багып эле жүрөбүз. Менки деле ошо Аскаттыкындай. Жашоо менен өчөт эле. Сенде да экөө? Ооба, 2 балам бар. Бир аялым бар. Сенде бир аялым бар деп акырын айтат. Ниме бер, ниме? Жок, негизи экранда. Экинчи укуп калбасында отам деп койсо. Экранда. Аялым бар. Аялым бар деген жаңы кесүлө салса жакшы. 2 балам бар. Улуу балам быйыл буюрса биринчи класска барат. Кичинеси 1,5 жашта. Кыз.
Жакшы. Ошол кездеги көрмандарыңар, мисалы, аша чапкан же болсо эсте калган кылыктар барбы? Андай деле аша чапкан көрмандар болгон эмес. Андай. Бирөө аша чаап мага тийип алды да кубуш. Ооба, бирөө эле ошондой болду. Аша чаап келинчегим болуп алды. Аша чапкан жок, тамаша албетте. Үйгө кире албай калып жүрбөйм. Мен аша чаап кеттим окшойт, азыр деп койдум. Если все, кечирим сурайм деп койсо. Момент оңдодуң, молодец. Момент оңдоп калдым э. Чыгармачылыкта тапкан акчаңар эсиңердеби? Мисалы, министрдин кызы махабатында таппапсыңар, негизи биринчи жолу чыгармачылыкта тапкан акчаңар. Менде эсимде жок. Ушунусун да табайын деп атам деп койсо. Эң алгачкы чыгармачылыктан тапкан акчам меники Боз салкындан алган гонорарым болду окшойт. Анаранын тайы жең ооруп калыптыр деп мен өзүм алып чыгам. Моо жолду, моо көпүрөнү көрдүңүзбү? Ошол көпүр аркылуу келебиз. Үй алысыраак. Демек сизди көрөөр менен жеткирип коюңуз деп суранат. Канча сом? 57 сом. 12 миң беле унутуп калдым, ушундай алгам да, же 15 миң беле ушундай алгам. Бирок 2000 ошо 2006 жылдары эч кимде анда сотовый телефон жок болчу, ушундай телефон алгам да сразу. Siemens пе? Siemens. Каяктан билип алдың? Бияка коюп койгон турбайсыңар да. Ошол болгон да эң алгачкы. Ушул Siemens болчу. Болду эми көрсөтүп эле. Кызыктуу эфир кылып бергендерге чоң рахмат. Бизге келген коноктор кур кол кетпейт. Сиздерге атайын биздин Салих колбасаларынан мындай сонун белектер. Нурбек Аскат Бекеев кола. Адал колбасалар атайын үйгө барып бүгүнкү жанагы ашык сүйлөп койгонуңар үчүн кечирим сурап койсоңуз болот Нурбек. Рахмат. Анан бизге келген коноктор биздин көрүүчүлөргө өзүнүн белегин таштай кетет. Сиздерден кандай белек болот, эмне белек болот? 2007 жылга билет болобу, ким болобу? Нурбек көзүн атуудан бирдеме кылчы Нурбек эми ойлончу эми. Жоктон бар кыл эми. Сыкырчы элем го. Жок, анда эмне жана. Анын бирөөнү беребиз. Так, так деп. Эме кылбайлыбы? Анда китеп подарить этелиби? Министрдин кызын махабаты деген. Министрдин кызын махабаты деген китеп. Ошондой барбы азыр? Негизи барбы? Жана эмелерде китепканаларда бар да. Болсо ошону подарить этсе жакшы. Мен уялып кеткенимди билинби, билинген жокмун. Барбы негизи? Негизи бар. Бар болуш керек. Ошол китепти бар. Болбосо Асмакан ага айтабыз десең. Ушунчу болот. Аскат Беке менен Нурбек Беке айткан министрдин кызын махабаты деген китепти жана ошондой эле анын үстүнө мен өзүм министрдин кызын махабатынын үч бөлүгүн дисктин берем. Комментарийге жазгыла ошол кинодон эсте калган сөздөр, ошол эле аме десант мулар эмне болуп кеткен деген ушундай фразалар жазасыңар. Эң көп лайк алган комментарийди тандап туруп ошол белекти өзүбүз тапшырабыз. Ошон үчүн жазгыла. Бүгүн бизде конокто Аскат Эрбаев жана Нурбек Юлдашев болду. Мен Мыктыбек Мукаев. Эң мыкты шоу акыркы чыгарылыш кийинки сезондо көрүшкөнчө чоң рахмат. Биз силерди жакшы көрөбүз. Давай жакшы салга көлгө алып келе. Жалы жылы маек маек куруп жазып жер биздин конок болуп көр сүйүнө жан дүйнөң өзү бизде жалгыз чындык сөз жалганды өзүңдөн бөл мыкты эң мыкты шоу эң мыкты мыкты шоу шаң менен өтө жашоо бал менен өтө жашоо эмне дейбиз мыка эми жора мына монтип эми жашоодо ар кандай өйдөгүлдөй нерселер болуп калат экен монтип тагдыр буйрук экен 12 жылдан кийин жолугуп мыкынын алдында отурабыз мынакей комментарий жазганды унутпаңыздар ушул видеонун астына анан эмне дейбиз министрдин кызын махабаты үчүн ичели эң мыкты шоу үчүн лайк басканды унутпагыла каналга жазылгыла суу өлө даамдуу кирип атат го күнүн ысыгы